Мыйзамсыз байығандар каражатты үч эселеп төлөшөт. Кылмыш жоопкерчилигине тартылбаш үчүн экономикалык мунапыстын негизинде ушундай талапты аткаруу зарыл. Теманы кесиптешим Анара Мамбеткадырова улантат. Экономикалык мунапысты ишке ашыруу үчүн анын эрежелери иштелип чыгышы керек. Болбосо бул жөн гана демилге катары калып калат. Экономисттердин айтымында амнистиянын иштеши үчүн атайын эсеп ачылып, коомчулукка ачык маалымат берилип турушу зарыл. Счет ачылгандан кийин ошол жакка төгүлүп туруш керек да. Аны болсо көзөмөлгө алган ошол казначейство болот, Минфин болот. Алардын баардыгы ошол көзөмөлгө алыш керек. Мен ойлойм, бул уже эрежелердин баарын иштелип чыгып атат. Бардыгы мыйзамдуу түрдө болушу үчүн мыйзам долбоору иштелип чыккан. Жалпысынан 26 беренеге өзгөртүү киргизүү сунушталууда. Алсак кумар оюндарына тыюу салуу, мамлекеттик социалдык камсыздандыруу жөнүндө, ошондой эле салык кодексине. Преследование болбош үчүн мамлекет гарантия бериш керек да. Бир укуктук ченемдик акт айтыш керек да. Эгерде сен өзүңдүн жашырган мүлкүңдү көрсөтсөң, эртеңки күнү сага прокуратура иш козгобойт. Анан баянтип эме кылбайт депчи гарантия бериш керек. Ал укуктук акты сотто дагы утуп жаккандай ушундай гарантия болуш керек да. Анткени любой гражданин коркот да, эртеңки күнү көрсөтсө ага момунча санап берет, налог төлөгөн жоксуң, штрафтарды салышы мүмкүн. Штрафтар дагы ал эме эмес, көп чоң проблема эмес, көбүнчө ошо түрмөгө отургузуп коюшу мүмкүн деп коркот да. Эгерде буга чейин ишкерлик менен мыйзамсыз алектенгендер кылмыш жоопкерчилигине тартылса, эми экономикалык мунапыстын жарыяланышы менен көрсөтүлгөн сумманы төлөгөн соң кылмыш жазасынан кутулат. Ал эми нотариус, аудиттер, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалангандар келтирген зыянын эки эселеп кайтарат. Коррупционерлерге андан да көп каражат төлөө каралган. Статья 319 коррупция. 319 коррупция беренеси боюнча мамлекеттик кызматтагылар үчүн пайдасыз келишим түзүү, мыйзамсыз байуу, пара алуу берүү, пара алууга катышуу, опузалуу категориясына киргендер келтирген зыяны үчүн ыктыярдуу түрдө 3 эсеге көп каражат төлөсө гана кылмыш жазасынан бошотулат. Бул беренелер 60 күнгө гана жарактуу. Эске салсак, президент милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров 21 октябрда өлкөдө экономикалык мунапыс жарыялаган. Анын максаты мамлекеттик бюджетти толтуруу, ишкердик чөйрөнүн баарына тең шарттарды түзүү, тышкы карыздарды төлөө жана өлкөдөн чыгып кеткен капиталды кайтаруу. Декларациялануучу мүлктөр менен кирешени кол тийбестигине кепилдик берилип, ыктыярдуу түрдө декларациялоо процессинде сырт сактаалары айтылган. Анара Мамбеткадырова жана Дила Бубакир уулу, ЛТР Бишкек.